адилеттүүлүк баарыбызга бирдей болсун, тең болсун. Биз ушул баатыр энелер барды көз жашын төгүп, могул жерде олтурушат. Мына ушул энелердин көз жашын токтотолу. Элдин талабына кулак салалы. Келиңиздер. Ошол боштондукка, Кудай кааласа, боштондукка. Бүгүн эртең, мына 17-синде соттоп атат. Бүгүн эртең ошол бардык аракетти жасап чыгарганга биз аракет кылабыз. Кудай кааласа. 3 октябрдагы болгон окуяга көз карашыңыз дегенде эки тараптуу карайм мен. Бир жактуу карабашыбыз керек. Мыйзам бузулдубу? Бузулду. Мыйзам бузулдубу? Бузулду. Демек, ошол мыйзам бузулган болсо, мыйзамга ылайык жоопкерчиликти тартыш керек. Деп келип экинчи жагы. Мыйзамга жоопты 7 апрелде баштагандардан башташыбыз керек анда деп. Дал ушундай болуп, бул жана Такип, Жапаров, Мамытовтар куралы жок барган болсо, жалпы кыргыздын энчисине жараткандан келген байлык жөнүндө маселе көтөрүп атса, анан ошол бийликке нааразычылык айтып, чабыран аттап өттү деп аткан болсо, анда курал көтөрүп барган 7 апрелдеги баатырлар биринчи соттолсун, анда Ташиевди, Жапаровду, Мамытовду алдын алып барып отургузуп койсо, кыргыз кынк дебейт, адилеттүү болду дейт. Кандай дейсиздер? Эгерде 3 октябрда алар кирип кетип, бийликти алып, элдик бийлик орноп калган болсо, азыркы күнөөлөп аткандар кылмышкер, жанагы аттап өтүп кирип баргандар баатыр болмок. Ошондуктан бул окуяга эки көз карашта карашыбыз керек. Башыңа кылыч кармап тургандарға чындыкты сүйлө. Адилеттүүлүктү айт. Кол ийрисине тартат деген кайсы бир сезимдерден алыс болушубуз керек. Кайра айтат. Мамлекеттик конституциялык түзүлүштү куратууга чакырык болду деп. Айланайын, Ала Тоо аңтынын кулагынан кетелек. Ошол элдик фронт түзүп алып, Куулук дагы кетсин деп турган. Элдик фронтко көпүрө болом деп Алмаста ошентип барган. Отунбаева дагы барган элдин аркасынан. Мен көргүм келет ошолорду жоопкерчиликке тартылганын. Андан кийин Ташиев башында болгондорду тарталы жоопко. Болбосо, мыйзам бардык кишиге бирдей деп кыйкырганыбыз менен, эгер ошол СДПКдан болуп калсаң, Өнүгүүдөн болуп калсаң, сен жоопкерчиликке тартылбайсың. Бүтөн Кыргызстандан болсоң, ата журттан болсоң, анда сен жоопкерчиликке тартыласың деген мыйзам кайда бар экен? Келиңиздер тегиз бололу.